ЮНЕСКОго катталса дейт. Анткени ал 5 жылдан бери тайган багып, бул жаныбардын өзгөчөлүгүн изилдеп жүрөт. Для того, чтобы эту породу включили в нематериальный. Бул породаны материалдык эмес багуулук катары ЮНЕСКОго каттатуу керек. Аны кыргыз элинин табылгасы катары таанышса деп ойлойт элем. Бул үчүн иштер жүрүп жатканын байкап турам. Тайган чынында өзгөчө жандык экен. Апам экөөбүз 5 жылдан бери изилдеп жатабыз. Тайгандын таза тукумун сактап калууну каалагандар өз алдыбызча ар түрдүү аракеттерди көрүп жатабыз. Также, например, Охотсоюз. Кыргыз тайганы бир учурда аба менен суудай керек жаныбар болгон. Ит куштан мал жанды коргоодо ишенимдүү кароол эле. Аңчылык менен оокат өткөндөр үчүн табылгыс шерик болчу. Азыр тайганга анчалык муктаждык жок болгону менен, бул жаныбардын ата бабаларга кылган кызматын, анын уникалдуулугун унутта калтыруу туура болбос. Кутман Маматазим, Кубаныч Азимов, Бешинчи канал, Апта сереп. Сиз Апта сереп маалымат аналитикалык программасы.